качып кеткени экөө. Эми ошол экөө жөнүндө сөз болот да. Анын бири Розия акында, Отунбаева. Ал киши мындай кыска иштеди, бирок анын тушунда мындай уурулук болгон жок. Жан сакчы шопурлардын заманы болгон жок. Кудайга шүгүр, элибиздин арасында урмат сыйга татып жүрөт. Бул мындай мындан кийинки саясий элитага дагы, саясатчы болом, өлкөнү башкарам дегендерге Отунбаева мындай үлгү болуш керек. Көп жагынан. Эми мындай аз убакытта көп иштей албашы мүмкүн. Бирок жалпы алганда мындай биз көрүп атабыз да азыр. Ким мындай кандай таза шей. Экинчиси Атамбаев. Эгер бул мыйзам кабыл алынса, азыр ар кандай сөздөр жүрүп атпайбы жана датка кемин боюнча, ТЭЦ боюнча, эми ошол экс-президентке коомчулукта айтылып аткан айрым сындар, пикирлер, шектенүүлөр ошолор боюнча биздин укук коргоо органдары президент Атамбаевди жоопко тартууга жол ачылат деп түшүнсөк болобу ушул мыйзам кабыл алгандан кийин жана ага тиешеси жок. Бул мыйзам эгерде кабыл алынып калса бул боюнча кандай статус беребиз мен жогоруда айттым ал ошол жайылтылат. Ага чейинки маселеге мен кайрылып келсем мына өзүмүн түшүндүрмөмдү айттым эле. Мыйзам 2007-жылы баш мыйзамдан алынып салынган. Аталган мыйзам 2003-жылы кабыл алынып аталган беренелер ошол бойдон бүгүнкү чейин өзгөртүүсүз калганда 2006, 2007, 2010 жылкы баш мыйзамдарда бул норма жок. Бүгүнкү күндө сиз айткан экс-президенттердин экөөндө тең эч кандай макам жок. Эгер мына укук коргоо органдары турат, кандайдыр кылмышы аныкталса, тартабыз десе, буларга эч ким тоскоолдук кыла албайт. Азыр деле. Азыр да, азыр тоскоолдук кыла албайт. Эгерде биз палатадан бул мыйзамды кабыл алып, кандайдыр статус бере турган болсок, ошондо корголуп калышы мүмкүн. Себеби биз колдонуу мөөнөтү өзүңүз билесиз, 2007-жылдан баштап жайылтылып калат. Анын себеби мыйзам ошондон карап иштеген. А буга укук коргоо органдарына оордук жаратпай эле жанагындай колдонууда тоскоолдуктар болбосун деп биз ченемдүү актылар жөнүндө мыйзамдын 9-чу беренесинин 3-чү пунктунун негизинде бул жерде көрсөтүлгөн колдонуу мөөнөтү бүтүндөй ченемдүү укуктук актыга жанын структуралык айрым элементтери үчүн белгилениши мүмкүн деп көрсөтүлүп турат. Биз 4-12 беренени 2007 же 2010 жылдан баштап колдонулат деп көрсөтсөк эч кандай кийин талаш маселе жаралбайт. Буну концепцияда бар, экинчи берене кылып киргизсек болот, экинчи окууда бул боюнча сунуштар түшкөн. Бул абдан туура мыйзам. Анткени эмне үчүн жанагы мына Борбор Азия өлкөлөрүндө өзгөчө Кыргызстанда жана мураскер деген түшүнүк ушундан пайда болуп атпайбы? Мисалы мен 6 жыл бою уурдаганымы мен мураскер койсом ошону менен жашырып калам, анан эч ким билбей калат. Ошол мен коюп кеткен жакын адамым мени мындай жаап жашырат деген ой менен ошондой иштерди жасай беришкен да мурда. Саясий маданият калыптанган өлкөлөрдө, мына Европада, башка жактарда демократия түптөлгөн өлкөдө андай түшүнүк жок. Ошон үчүн ушул мыйзамдан кийин дагы бизде ушул мураскер деген түшүнүктү биз жоюшубуз керек да. Элге тандап кой, коюп кой. Ким күчтүү болсо, эл кимди колдосо ошол утуш керек. Ошон үчүн президенттер жанагы биз мураскер койсок эле деп жашырынып кылмыштан качып кетебиз деген болбойт. Уурдадыбы, баары жооп берсин. Бир сом уурдайбы, миллион уурдайбы, баарын мындай четине жоопко тартыш керек негизи. Туура болду. Эң туура айтасыз. Сизден азыркы айтканыңызларга мен кошулам. Анткени мыйзам сот алдында бардык жаран кызмат мамлекет кызматтагылар, депутаттар, президент бардыгы бирдей. Ошондуктан биз жоопкерчилик менен укугун бирдей алып кетишибиз керек да. Эртең мыйзамды бузса жооп бере турган ыңгай жаратышыбыз керек. Эч ким мыйзамды бузган үчүн жоопко тартылбай калбаш керек да. Ошондо сиз айткандай мураскер жана башка түшүнүктөр жоюлат шайлоонун тартибинде. Бул эми мастаста боло турган этап мен ойлойм бул ишке ашат. Негизинен биз мыйзамды кабыл алуу максатыбыз ошол. Тегиз мурдагы экстерге, кийинки боло турган экстерге мыйзам баш мыйзамга туура келип так иштей турган долбоорду мыйзамды биз жактырып кабыл алышыбыз керек.